Могу Кыргызстандан келген жамааттын атынан мына боз үй Казакстандын жамаатына подарка кылыптыр. Байкелер, сиздердин курметтериңизге. Қазіргі біз бір бірімізге осылай, содан қалған ұрпақтар қазір бір бірімізбен қауышып, татуласып дең. Сіздерше айтқанда, қаптасып жатырмыз. Каптасып, каптасып, машалла. Ағайындар, бір минут енді. Мына қонақтардың біреуі тілек айтып, Кыргызстандан келген ниет айтып берсін. делегация, коноктор, машалла. Чүй, Көл, Талас, Ош, Баткен. Жакшы тилек менен баарыбыздан, кыргыз, казак, бияктан өзбектер келип атат, ар жактан тажиктер келип атат, Россиядан орустар келип атат, башкирлер келип атат. Мынакей, аябай жакшы немени уюштуруп атабыз. Кудай буйруп, мындан кийин болсун, ушундай жакшы нерселерди уюштуруп, элдиге, историяга бул жакшы нерсе болот. Биз историяга мала бакырага оокат дүнүйө калтырганда, ал жукпайт. Муну породаларды чыгарып, алды элди алдыга тартсак, эми жаштарга жол көргөзсөк, кудай буюрса, кийин элибиздин артынан ат кала берет. Кыргыздын кою, казактын кою, өзбектин кою болуп, бул кой историяда калат, кийинки келечекке кала турган нерсе. Ар дайым ушундай дасторкон жайып эле, дасторкон тегерегинде малыбыздын жакшылыгын, элибиздин жакшылыгын жакшылап мактап айта берсек эле, мактоого жарашат ал нерсе. Ар дайым жакшылыкта көрүшөйлү, дасторконубуз жакшыга жайылсын, тегерегибизде тынччылык болсун. Амин. Оруш, согуш деген болбосун, ар дайым жакшылыкта көрүшүп жүрөлү. Амин.